bir dakika kubatoluğu 2.14 MW kutu sokuluk eki gazinde kralız. Atalan cerde yılına 12 milyon kWh elektronları yatırdırmış var. Bu bolso sokuluk rayonunun 5 aylık elektrik dolumuna kamsızda oğa cidet. Bunda energi objektin işte girgizilişiminin Çüy oblukluğun generasyası büçötülgün işinde işletecek. Sokuluk 2 çakan gazının işke girgenine 2 yılay boğup kaldı. Negizden obyekt 60 yıl murda paydalanuğa berilgen. Birok sovetler sayızı kulağından giyin gaz konservasyalanan boydan turgan. Al emi 2021 yılı jeke işker tarafından rekonstruksiyalanıp paydalanıla baştagan. Bu gaz murun işte bir gönderi mol bolup biz katışıp kaldık. Sayısın uağında körüp kaldık. Bu gazı çaçılıp bütüp kalan gazıyla talkalanıp. Bana жекече ишкерлер келип, ушуну ачып иштетип, ачтык, чогултуп, жергиликтүү специалисттер менен 14 октябрь 2021 жылы президент келип открытие кылгам. Сага чейин эмесинен өткүзгөн сыноолорунун барын текшердик. Ковидке байланыштуу кытайлар келе албай калды, специалисттер өзүстүн болгон аракетибиз менен өзүбүз ишке киргиздик. Жаңы чакан гэске заман талабына жооп берген жаңы 2 гидроагрегат, трансформатор жана керектүү жабдыктар орнотулган. Бул жаңы техникалар Чүй облусундагы байма-бай өчүрүүлөрдүн алдын алып, тармактын туруктуу иштешин камсыздап жатат. Жаңы салынган экен көрүнүп турат, балдар 90% автоматизированный. Адам факторлорун күчү аз колдонуп атат да бул жерде. А мурун айтышат 20 кишиге иштеш экен, азыр 10 эле киши иштейт болгон ашуучу. Бул да консалтингтин күч деген болот. Баягы сөт бүттүгүн карап да. Анан кийин кап постоянно ток бул экөөнүн айырмасы бир эле. Бул тиги теремен ток болсо бул постоянно ток болот. А бул да кап аккумулятор болот. Эсилдүү сөтөч калса бир убактылуу изаттуу сот аккумулятор аркылуу. Өлкө боюнча 22 чакан гэс жылына 150 миллион кВт-саат электр энергиясын өндүрөт. Бирок мындай көлөм калктын жалпы керектөөсүн жаппайт. Мындан улам энергия объекттерди куруу үчүн ишкерлерге жеңилдетилген шарттар түзүлүүдө. Законодательный актыларды жөнөкөйлөштүрүү жагын карадык. Жанагы токтомду, өкмөттүн токтомдорун артыкча тоскоолдук кыла турган пункттар боло турган ошолорду жойдук. Мисалы үчүн 583 токтомго дээрлик алмашылып калды. Ал ошол көп тоскоолдуктарды чечилди ошол маселелер боюнча. Азыр эми президенттин указы чыкты бул боюнча дагы. Азыр бир айдын ичинде деп бир айыбыз бүтүп калды, азыр токтом чыгат. Кыргызстан өзү өндүргөнгө караганда колдонгон электр энергиясынын саны көп. Энергетиктердин изилдөөсүндө жыл сайын керектөөнүн өсүшү 5-10% түзөт. Андыктан биз жыл сайын жаңы энергия объектилерди ишке киргизип туруубуз керек. Акмөр Нурдинова, Жакшылык Исаков, ЛТР, Чүй облусу.